Ушул Котормо кызматынын техникалык өзгөчөлүгү. Кыргыз Республикасынын Президентине караштуу Мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиясы улуттук программанын алкагында Google Translate, Яндекс Котормо платформалары сыяктуу улуттук котормо программалык камсыздоосун иштеп чыкты. Эми анын жардамы аркылуу керектөөчүлөр дүйнөлүк 10 тилди кыргыз тилине жана кыргыз тилинен ошол эле тилдерге которуп, аны колдоно алышат. «Кыргыз Котормо» деп аталган платформанын учурда веб версиясы иштеп жатат. Жакын күндөрү мобилдик тиркемеси да ишке кирет. Колдонмо жасалма интеллекттин жардамы менен ишке ашкан. Бүгүнкү күндө негизи котормо өзү эле мындай замандын талабы, себеби азыр дүйнө баардык мүмкүнчүлүктөр ачып атат. Муктаждык бар, албетте, себеби ошол эле Google менен Яндекс аркылуу котормо баягы кызматына кайрылганда, ал жерде көп учурда толук кандуу, өзгөчө адабий тексттерди толук кандуу которо албайт. Биздин котормобуз андан жакшыраак сапатты иштеп чыктык деп биз ишенебиз. Анан эгерде ошондо дагы кандайдыр бир мындай бир туура эместиктер же болбосо котормо так болбосо да, биз анын үстүндө дагы иштегенге даярбыз. «Кыргызча Котормо» долбоорунун негизги максаты мамлекеттик тилдин кеңири жана эффективдүү колдонулушун камсыздоо максатын көздөйт. Аны ишке ашырууну «Улутсофт» компаниясы колго алган. Платформанын алгачкы ишке кирүүсүнө 6 ай убакыт талап кылынган. Келечекте ага үндөн үнгө которуу жана башка мүчүлүштүктөрү боюнча толук камсыздоо иштери дагы алдыда турат. Уюлдук телефондо атайын тиркеме планыбызда бар, атайын ошо котормо тиркемеси. Бирок анын ичине биз үндөн үнгө которо турчу деңгээлге дагы алып келели деп атабыз. Башкача айтканда, текстти жазып которуу эмес, үнүңүз менен кадимкидей сүйлөгөндө, сиз каалаган башка, мисалы, ошол эле 10 тилге которуп, кайра эле ошол текстти үндөштүрүп бергенге мүмкүнчүлүк болот. Ошол бул эми келечектеги планыбызда бар, бул биринчи кадамыбыз десек болот. Улуттук котормо платформасын учурда Мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиясынын атайын сайтынан жана Google аркылуу кирип пайдалансаңыз болот. Анда түздөн түз жана контексттин маанисине жараша которуп алсаңыз болот. Кошумчаласак, улуттук комиссия буга чейин кыргыз тилин үйрөнүү үчүн «Кыргызча оңой» мобилдик тиркемесин да иштеп чыккан. Бакытбек Болсунов, Гүлчөрө Казымкулов, Азия ТВ, Бишкек. Туура колдонуп калабы.